Kurt kumurskalar. Bizdin planetabızda kurt kumurskalardın sanı başka canavarlarga karaganda köbürök. Kurt kumurskalar bardık jaktarda, yerde, yerdin astında, avada, suuda, adamdardın üylöründe jaşaşat. Alardın birleri soylop jürüşsö, birleri sekirip, üçüncüsü suuda süzöt, törtüncülörü uçup jürüşöt. Kurt kumurskalardın köпчүлүгү çöp jeşet. Алар өсүмдүктөр менен азыктанышат. Жырткыч курт кумурскаларда болушат. Алар башка курт кумурскалар жана алардын личинкалары менен азыктанышат. Кээ бир курт кумурскалар жаратылыштын тазалыктары. Алар өлгөн жаныбарларды жеп жоготушат. Бардыгын жеген да курт кумурскаларда арбын. Мите курт кумурскалар болот. Алар башка организмдер менен да азыктанышат. Арылар, сары арылар, Japan arılar, kumurskalar, termitler, koomduk kurt kumurskalar dep atalışat. Alar üy bülölörü je koomdor menen çoğul jaşaşat. Mamleketke okşogon mınday koomdo öz tartibi, mıyzamdarı, milletlerden bölüştürülüşü bolot. Bardık kurt kumurskalarda 6 muunak buttarı bolot. Denesi 3 bölükö bölünöt. Başı, töşü, kursağı. Алар кыймылды жеңилдетишет. Айрым коңуздар менен көпөлөктөрдүн өрчүшү кубулуу аркылуу жүрөт. Табигатта мындай көрүнүш бар. Көпөлөк жумурткасын таштайт. Жумурткадан курт чыгат. Курт жакшы азыктанып чоңоёт да куурчакка айланат. Куурчакчадан көпөлөк чыгат. Кол салуулардан коргонуу үчүн курт кумурскалар түрдүү каражаттарды колдонушат. Айрым курт кумурскалар денесинин үстүнө уулуу же коркутуучу заттарды бөлүп чыгарышат. Арылар, сары арылар, шмелдер катуу чагышат. Кээ бир курт кумурскалар коркуткан кыймылдарды жасап, же үндөрү менен душмандарын чочутушат экен. Алардын өңтүсү жаратылыштагы табигый өңгө окшош болуп, айлана чөйрөдө анча байкалышпайт. Курт кумурскалардын жаратылыштагы мааниси зор. Алар топуракты пайда кылышат. Көптөгөн өсүмдүктөрдү чаңдаштырышат. Канаттуулар менен башка жаныбарларга азык болушат. Курт кумурскалар биздин планетабыздын чыныгы кооздугу экендигин унутпагыла. Адамдардын турмушунда курт кумурскалар оң жана терс орунду ээлешет. Адам арыларды бал алуу үчүн багат. Тыт жыгачынын жибек көпөлөгүнүн куурчакчасы жибек алуу үчүн багылат. Кумурскалар, айлан көчөктөр, ийнеликтер токой менен бакчалардагы зыянкечтерди жок кылышат. Бирок чымындар менен чиркейлер инфекциялык ооруларды ташып жуктурушу мүмкүн. Саламатсыңарбы, достор? Бүгүнкү сабагыбызды баштайбыз. Кайрадан экран аркылуу жолугушуп жатканыма абдан кубанычтамын. Анда экран алдында ыңгайлуу отуруп, сабакка көңүл бөлөбүз. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы муунак буттуулар тибине жалпы мүнөздөмө, жана алардын көп түрдүүлүгү, рак сымалтуулардын сырткы жана ички түзүлүшү, жашоо тиричилиги, жөргөмүш сымалтуулардын жашоо шарты түзүлүшү болмокчу. Бүгүнкү сабагыбыздын жүрүшүндө муунак буттуулар тиби менен таанышуу, рак сымалдардын түзүлүшү, тиричилигин аныктоо, жөргөмүш сымалдардын көп түрдүүлүгүн билүү. Бул класстын аты айтып тургандай эле муунак буттуулар денеси, буттары муунактардан турган омурткасыз жаныбарлар. Бардык тиричилик чөйрөдө таралган жер шаарынын бардык жаныбарлардын 2'den 3 bölügün eyleyt. Muunak buttuulardın 1,5 milyondon aşın türlörü belgülü. Alardın ökülderü sırtkı tüzülüşleri boyunca birbirinden ayırmalanşat. Ayta getsek, raksımaldıulardın ökülderü 2 jup muruttarı köp sandagan buttarı bolut. Raksımaldar klası öz ara 2 klasçağa бөлүнөт. Төмөнкү жана жогорку болуп, төмөнкү раксымалдар
bir kıyla jönököy jana mayda bolşat. Al emi jogorku raksmaldarga tüzülüşü tatalıraq iri unak buttuular kiret. Andemese baldar videoga köngül burup körölüçü. Raksmaldar klasına jalpa mineldömü alar suuda jaşoochu триболит сымалду муунак буттулардан келип чыккан. Алар активдүү тиричилигинин натыйжасында түпкү тектерине салыштырмалуу түзүлүштөрү бир кыйла татаал өрчүгөн. Алардын денесинин муунактардан туруп хитиндүү кабык менен капталган. Сыртынан хитин ныксаты рактардын денесин коргоо кызматын аткарат. Хитиндүү каптоо түшүп түлөп турат. Ошол учурда рактын денеси тездик менен өсүп баштайт. Рактын өсүшү кийинки түлөшүнө чейин токтолот. Башынан алдыңкы бөлүгүндө эки жуп мурутчасы татаал фасетикалык көздөрү орналган. Алдыңкы жуп кыпчоорлары менен коргонушат жана азыкты кармоого, оозго алып баруу кызматын аткарат. Андан сырткары креветкалар, крабтар, рактар суу түбүндөгү майда жандыктар менен азыктанышат. Түзүлүшү раксымалдуулардын канында кычкылтек ташуучу заттар гемоглобин же гемоцианин бар болгондуктан кандын өңү кызыл же көк түстө болот. Анын беш бурчтуу баштык сымал жүрөгү аркылуу бардык органдарга жана дем алуу органдарынын кыймыл аркылуу кан айланат. Дарья рагы бакалоору менен дем алат. Бакалоору жөрмөлөөчү буттарынын түбүндө жайгашкан. Бул чуңдарынын иштешинин ага суу үзгүлтүксүз кирип турат. Калган 4 жуп туруп жөрмөлөөчү бутунун жардамы менен суунун түбүндө жыла алат. Эмесе балдар төмөндөгү суроого кайрылып көрөлүчү. Суроо мындайча аталат. Суроо: Дарья рагы кандай дем алат? Бул суроого балдар ойлонуп, туура жооп бересиңер деп ойлойм. Биринчи варианты өпкөсү аркылуу дем алат. Экинчиси бүт денеси аркылуу. Үчүнчүсү бакалоору аркылуу. Ал эми төртүнчүсү дененин бети аркылуу. Туура жообуна көңүл бөлсөк, бакалоору менен дем аларын билдик. Андан ары сабагыбызды улантсак, муунак буттуулар тибинин дагы бир классчасына кайрылып көрөлүкчү. Жүргөмүш сымалдар классы. Бул класста кирген жүргөмүштөр абдан таланттуу аңчылар болуп эсептелет. Жүргөмүштү биз желе салып, чымын чиркей кармаган курт кумскалардын бири катары көрөбүз. Эч кандай сыры жок көрүнгөнү менен жөргөмүштөрдүн көптөгөн түрлөрү бар жана алар аң улоо жана башка жандыктарды туроо, коргоноо билүү жагынан анын чеберлер. Мисалы, суу жөргөмүштөрдүн бир түрү саздардын жана көлчүктөрдүн тайыз жерлеринде жашашат. Алар өздөрүнүн 1-1.5-2 эсе чоң жандыктарына жана балыктарга да аңчылык кыла алышат. Жөргөмүштөрдүн уусу курмандыгын өлтүрүп гана тең болбостон, анын ичин ээритип жегенге сиңирүүгө даяр абалга жеткирип коёт. Ал эми кумурскаларга аңчылык кылган жөргөмүштөрдүн 100'дөн ашык түрү бар. Алардын көпчүлүгү ар кандай түрдөгү кумурскаларды туура жөндөмдүүлүгүнө ээ болгон. Аларды курт кумурскалардан айырмалоо өтө эле кыйынга турат. Анын жалгыз өзгөчөлүгү ашык жуп буту болуп саналат. Башкача айтканда, кумурскаларда 6 бут болсо, жөргөмүштөрдө 8 буту бар. Алар кумурскага ушунчалык окшошуп калгандыктан, кээде өздөрү кумурскага аңчылык кылган жандыктардын курмандыктары да болуп калышат.
Ал эми Диноп саттуу жөргөмүштүн аң улуу сукмасы таптакыр башкача. Ал торун жайып коюп, күтүп отурбай, жакын келген аңчынын артынан барып, алдын ала токуп даярдап койгон торун ушунчалык тездик менен анын үстүнө ыргытат. Тордон кутулам деп чаташкан жандыктын үстүнөн желеси бекем ороп коёт. Жөргөмүштөрдүн ичинен аң улоонун өзгөчө кмасы менен айырмаланган 10 ашык түрү бар. Анда балдар кызыктуу маалыматтарга кезек берсек, кызыктуу маалыматтар жөргөмүштөрдүн айрым түрлөрү салыштырмалуу узак жашашат, бирок андан дагы кызыгы өтө узак убакытка чейин тамактанбай жүрө алышат. Мисалы, бөрү жөргөмүшү орто эсеп менен 305 күн өмүр сүрсө, анын 208 күнү эч нерсе жебей өткөрө алат. Бул учурда алардын кан алмашуусу дээрлик 40 эсе жай жүрүп калат. Анда төмөндөгү видеого назар бөлөлү. Желенин сыры. Негизинен жүргөмүштүн желесинин диаметри миллиметр 1/1000 бөлүгүн түзүшөт. Бул ошондой эле болоттон 5 эсе бекем. Негизи болот адамзаттын тарыхында эң бекем жана ишендүү металл катары кылымдардан бери колдонулуп келет. Ал эми жүргөмүш өз организминде болоттон да бекем материалды иштеп чыга алат. Жүргөмүштүн желесинин дагы бир сыры анын укмуштуудай жеңилдигинде. Мисалы, укмуштуулардын изилдөөсүнө таянсак, жер шарынын бир айланып чыгуу үчүн болгону 320 грамм салмактагы желе керектелет. Дагы бир эске ала турган нерсе желени ургаачы жүргөмүштөр гана тарта ала тургандыгында. Жашоо үчүн күрөш. Табигат жана анда бардык нерселер өзүнчө уникалдуу жаратылган. Мисалы, айрым жандыктардын тукуму үчүн кам көрүү башка жандыктардын мойнуна жүктөлгөн. Мына ушундай жандыктардын бири Пепсис аттуу ары, анын жандуу инкубатору катары дүйнөдөгү эң улуу жүргөмүштөрдүн бири болгон тарантул эсептелет. Тарантулдар жерди терең казып кирип кеткен учурда жапайы арылар алардын жытын өзгөчө сезгич мурутчалар менен оңой эле таап алышат. Кийинки этапта келишпестик эки душмандын жашоо үчүн күрөшү башталат. Тарантулдардын уусу өтө күчтүү, душманына дароо эле сокку урат. Бирок арынын да артыкчылыгы күчтүү. Ошол эле учурда жапайы ары тарантулдун эң таалуу жери болуп эсептелген курсагынын сол жагына ийнесин батырат. Арынын уусу бирок өлтүрбөй, шал кылып гана коёт. Аны ары ылайыктуу жерге сүйрөп барып, жашырат да курсагына бир гана жумурткасын таштайт. Эми ага уяда азык дагы даяр. Ал эми ары болсо калган 19 жумурткасы үчүн инкубатор болуучу тарантулдарды издеп жөнөйт. Мына табигаттын дагы бир табышмагы жапайы арынын өзүнүн жумурткаларын таштоо үчүн эң улуу жөргөмүштү гана тандаганы. Анын уусуна каршы туруктуу болгонунда. Эми балдар жөргөмүш сымалдардын көп түрдүүлүгүнө кайрылсак, чаяндар, музоо баштар, бөйүлөр, карагорт жана кенелер. Чаяндар жүргөмүш сымалдар классынын омурткасыз түркүмү. Алардын 750-дөй түрү тропик жана субтропик аймактарда тараган. Тропиктеги түрлөрүнүн уусу адам өмүрүнө коркунуч келтирет. Музоо баштар жүргөмүш сымалдар классындагы жандыктар тукуму. Биздин өлкөдө бозоңду какыр талааларда учурайт. Бирок уусуз бөйлөр карышкыр жүргөмүштөр тукумундагы уулу жүргөмүштөр Азиянын чөл, талаа токойлорунда жашайт. Карагурт уулу жүргөмүштөрдүн бир түрү. Жетилген ургаачысы түсү кара, ал эми эркегиники курсагында кызыл тактары бар. Кээде кара курт чакканда адам же айбан дагы өлөт.
Kara kurtlar tündük Afrika'ga, düştük Avrupa'ga, Batış Asya'ga taragan bozongdordo jaşap, Moldavya'dan Yeniseyge çeyin geziget. Bizdin ülkünün Talas, Fergana, Çüyüründöründü uçuraydı. Al emi kayradan kızıktar dünyasına kesek gelip jetti. Çoğun tüktü jürgümüştör dünyadagı en çoğun jürgümüştördün katarına giret. Jayılgan buttarının ortosundagı aralık 25 cm. Al emi denesinin jazılığı 6 cm'ge çeyin jetet. Kayradan surogo kesek bersek, bul surogo oñoy ele oylonup jatsaŋar kerek baldar. Jürgümüş smaldoolardan taasiri boyunca dal keltirüü jebe menen körsötüp körölükçü. Uusu küçtü, uu bezleri jok, uusu ötö korkunuçtu. Bul jerde jebe menen biz tora belgilerin körsöt alabız. Anткени uusu küçtü bul çayandar, al emi uu bezleri jok muzo baştar. Ал эми уусу өтө коркунучтуу бул кара курт. Биз жогоруда айтып өткөн жүргөмүштөрдүн дагы бир түркүмү кенелер. Кенелер жаныбарлардын бул тобу майда денеси муундарга бөлүнбөйт. Ооз органдары денени тешүүгө жана сорууга ыңгайланышкан. Алар өз ара 3 түркүмү акариформдуу кенелер Çalgı buttar, mite keneler bolup bölünöt. 20 mingdey türü belgilüü. Bulardan içinen topraktı payda kılıçları da kezdeşet. Jırtkıç miteleri, alar koturdu payda kılıp, ildet, uğru juguzuçları, ensefalit, kaltıratma uğruların çaldıktırat. Mından sırtkarı, dan ösümdüklerine de ziyan keltirüçleri keñiri taralgan. Kotur kenesi boyunca kenenire tüşünü alı üçün tümündögü videoğa nazar salsak. Kotur kenesi, keneler jaratılışta tarap, al turgay denesi bir neçe milimetreden turup, bardık hayvanattardın denesine javışıp, üy janvarlarından tarta adam balasına ar kanday ooru, ılandardı juktırgan uçurları belgülü emes be. Kotur bul en köp tarağan juguştu teri orusu bolup sanalat. Juguzup aluu jagdayı ensefalit menen ılandagan janvardı kene çakkandan keyin şilekey bezleri anın organizmine giret. Kenenin çakkanı bilinbey dele kalusu mümkün emes. Antkeni orutpayt. Kozgoguchu kotur mitesi kozgoguch mite terinin üstünkü katmarında jaşap ötüp Ketken yolunda jumurtkaların taştap kete beret. Anın urgaçısı özünün 2 aylık jaşoosunda 50 jumurtka taştap ülgürüt. Kotur kenesinin jugu joldoru albette oorlu adamdan soo adamga tüzdön tüz baylanış arkulu jugat. Alsak kol alışu, balanı karap bagu, kotur menen oorgan adamdın Kol dongon buyumdar arkulu desek da bolot. Alsak kiyim geçek, töşünçü, buyumdar, sülgü, maçalka, oyunçuktar arkulu juguzu aluuga bolot. Keneden juguchu ensefalit virustuk dart bolup эсептелет. Адамдын баш мээсин, жүлүнүн жана чет жактардагы нервтерге чейин жапа чектирет. Дарт көбүнчөсө жаз, жай мезгилдеринде көбөйөт. Айрыкча кенелер айрыкча май-июнь айларында көп болушат. Кенелер абанын жылуулугу +20 градустан жогору болгон жана нымдуулук 90-95% жогору болгон учурда жандана башташат. Бул кене адамга өтө коркунучтуу оору энцефалит мээнин сезгениши козгоочу микробун алып жүрөт. Кенеден жугуучу энцефалит вирустук дарт болуп эсептелет. Адамдын баш мээси жүлүн ал тургай чет жактарда жайгашкан нервдерге чейин жапа чегип келет. Белгилери кене чаккандан соң 1,5-2 жуманын аралыгында дарттын өткөр түрдөгү өнүгүүсү
температуранын 39-40 жетүүсү, башты тынбай оорутушу, тынымсыз кусуу, калтырап титирөө, колубут кыймылдарынын бузулушу, аң сезимди жоготуп, акыл эс жактан алдастатуу, жүрөк кан тамыр жана ичеги карын системаларынын бузулушу. Бул ооруну изилдөөдө Орустун белгилүү окумуштуусу Евгений Никонорович Павловский баштаган советтик окумуштуу биологдордун салымы чоң. Кенеден сактануу. Кичинекей көзгө илешпеген ал тургай микроскоптук кенелерин да денеге батып ар кандай ооруларды жаратары да баарыбызга маалым болгону менен эч ким капарына ала койбос. Кенеден сактануу жолдору бар. Дүйнөдө кенелердин 40 миңге жакын түрү бар. Ал үчүн жалпы кеңештерди эске алуу керек. Баш кийим кийүү, жеңил, узун кийимдерди кийүү жана бактуу жерлерди аралаганда этият болуу. Өздүк гигиенаны сактоо, дене бойду самындап, жууп туруу, кийимди жана төшөнчүнү таза кармоо. Оору билинер замат дароо жакынкы бейтапканага кайрылуу зарыл. Өзгөчө жаратылыш койнунан эс алып кайткандан кийин сырткы кийимдерди карап чыгуу, денени текшерүү, чачты майда тарак менен дароо керек. Эгерде балдар кене табылып калса, жыйрак жип, кылтакча же кыпчуур пинцет менен алып таштоого, кандай майда болбосун майласа же керосин сыйпаса кене тез алынат. Эгерде анын ийнеси калып калса, ийне менен сөзсүз алып кенени отко өрттөп жиберүү керек. Ал эми жаратчаны спирт же йод менен сүйкөп койгон оң. Сөзсүз жакынкы бейтапканадан кароодон өткөндү унутпагыла. Кенелер бир гана адамдарга жана жаныбарларга гана зыян келтирбестен, айыл чарба өсүмдүктөрүн зыянга учуратканын байкап жүрөбүз. Желелүү кенелер пахтага, мөмө жемиш, жашылча өсүмдүктөрүнө зыян келтирет. Өсүмдүктөрдүн ширесин соруп, азыктанат да, натыйжада өсүмдүктөр саргарып, соолуйт. Ал эми кампачы кене өсүмдүктөрдүн уруктарына жана унга зыян келтирет. Унда желелүү бүртүкчөлөр пайда болот. Ал үчүн дан өсүмдүктөрдүн уругун атайын кампаларда сактоо керек. Канаттуулардын канын соруучу кенелер дагы бар. Канаттуулардын арасында эң кеңири таралган бул аргос кенеси болуп саналат. Аргос кенеси өз кезегинде бир нече түрлөргө бөлүнөт. Орнитордаус жана лахотензис деген ат менен белгилүү. Кашар денеси Орто Азиянын бардык мамлекеттеринде жайылган. Ал караңгы, нымдуу жерлерде 20-60 см тереңдикте жүрө алат. Бул кенелер бардык жаныбарларда метелеши мүмкүн. Аргостун биологиялык өзгөчөлүктөрү 7-40 күндүн аралыгында өзлөрүнүн 500'гө жакын тукумдарын таштап үлгүрүшөт. Алар 5-6 жылга чейин жашап, эркектери жашоосунда 50 миллиграмм, ал эми ургаачысы 200-300 миллиграммдан жогору кан сорушат. Аргос кенеси көбүнесе тооктор менен тамактанат. Жапайы канаттууларда, таранчыларда метелейт. Кененин метелөөчү активдүү фазалары май-сентябрь айларына туура келет. Зыяндуулугу тооктордун арыктоосу, жумуртка тоосунун начарлоосу менен коштолуп, кене параличи өнүгөт. Мындан сырткары аргос өзүнүн активдүү фазаларында спирохетоз ылаңынын жугузуучусу болуп кызмат кылат. Андан сырткары ири мүйүздүү малдарда бруцеллез, сибир кулгунасы өңдүү бир катар ылаңдардын козгогуштарын алып жүрүүчүлөр болуп саналат. Достор, бизге кайрадан суроого кезек келип жетти. Кенелер мезгилдин кайсы убагында көп болушат? А варианты апрель-май айларында, Б варианты май-июнь айларында,
ал эми В варианты май-июль айларында, ал эми К варианты апрель-июнь айларында. Биз жогоруда айтып өткөнбүз, абанын температурасына байланыштуу көп болушат экен. Булар май-июнь айларында. Ушуну менен сабагыбыз соңуна чыкты. Сабакка көңүл бөлгөнүңөр үчүн ыраазычылык билдирейин. Саламатта калгыла.